Конфет жейсиңби же контакт жейсиңби? Бар. Мейли, конфет эле жеп турайынчы пока. Эмне болду, Эрско? Эмне болду дейм, эмне настроение ңиз жок? Башым ооруп атат. Башым ооруп атат. Мен тишим ооруганда жулдуруп таштагам да, сиз да кичине ойлоп көрбөйсүзбү, может? Тишим ооруганда жулдуруп салгам, ойлонуп көрбөйсүзбү дейм. Башым жулдуруп салайынбы? Мына баштын кереги жок го дейм. Чоң экен еще. Мээм көп да зато. Ушун мээ көп, мээ ушунун баары иштеп атканын элестетсең. Ооруйт да анан дейсизби? Сен, мен айттым, мына тойлордо звук катуу чыгат, азыр катуу чыгып атпайбы, ушу укпай калбасын деп жакын келип алып сүйлөйт го элдер. Азыр бир эже келип жакын сүйлөдү эле, оозу канализация жыттанып кетти. Ушуга мындай тойлордо кыйналбаш үчүн мына мурдуң жыт билбеген бир кантип маңка болуп кетсе болот эй? Мен каяктан билейин, абый? Сен билбейсиң, сен маңкасың го, апай. Эй! Вообще, я. Кудайым ай. Не кылып жашап кетсем болот дальше? Жашоомдо ушул адамды, пунктуальный адам көргөн эмесмин. Эмне болуп экен? Сизде пунктуальный адам көргөн эмесмин. 4:30да чабыл, уже бол, коноктор келип калды. Кана, кана. Мен титиреп, калтырап айдап келгенче эмне гана болгон жок. Мен аялдарды билем да, сен азыр болбоду дегенде 2 саат бетиңе кыз сайкалдын сүрөтүн тарттың да, туурабы? Ё-моё, эй, мен кандай стресс алып келдим эй келгиче. Азыр вообще сүйлөнөт, урушат деп атып. Стресс алган жакшы да, азыр ким эле стресс алып атыптыр. Неме, көрөмчү дагы интернетти. Кандайсыз? Жакшы, жакшы. Эмне, көчпөй атабы? Эч көчпөйт. Бияк ушундай негизи эле мага эмен. Бүгүн Султан Холдо кызматтабыз. Эртең келген бир чети тамак жеп отура бересиң жыргап. Баба экен, мага окшогон. Просто бул кичине эле эмерээк вариант экен да. Кичине карып. Кайрат Нуртас подельник тер чыгып кетти го ошо пулдо йодон. Ошондой эле подельник болот. Десе, Кайрат Нуртаска өзүнө окшош бирөө алдынан чыгып калса, сиз кандай акыбалда каласыз өзүңүзгө окшош кишини көрсөңүз? Мен корком дейт. Коркосуз дагы. Жакшы болду. Десең, мына биякта еще келип калды дагы бирөөсү.